Салам, YouTube! Бул KG Smart. Менин оюмча, сиздер менин буга чейинки видеолордун баардыгында Avalon LTT деген сайт тууралуу көрдүңүздөр жана мен ар бир видеомдо сиздерге бла бла деп сүйлөп жаттым. Сиздердин көпчүлүгүңүздөр комментарийге жаздыңыздар: «Арген, бул эмне, биз түшүнбөдүк жада калса, сен өзүң түшүнбөй жатат окшойсуң, эмнени сүйлөп жатканың» деген комментарийлер жазганыңыздар үчүн бүгүнкү видео сиздер үчүн атайын чыгып жатат. Ооба, мен Avalon LTTны кудайга шүгүр, жакшы түшүнөмүн жана сиздерди түшүндүргөнгө дагы менин тажрыйбам жетет. Биз эмне кылабыз? Бир дегенде Avalon LTT сайтына өтүшүбүз керек. Ал үчүн сиз эмне кыласыз? Дал ушул видеонун описаниясында «Кто хочет зарабатывать» деп турат, достор. Ошол жерде сайт Avalon LTT ар бир видеонун биринчи описаниясында турат. Дал ушул ссылканы басып аласыз. Рефералдуу ссылка, албетте, KSmart, достор. Сиздерге дал ушундай түшүндүрмөлөр жүрөт, достор. Бул жерге, албетте, сиздер биринчиден катталышыңыздар керек, тагыраагы регистрация болушуңуздар керек. Ал үчүн бул жердеги үч сызыкчаны басып, «Регистрация» деген баскычты басып, бул жерге өзүңүздүн электрондук кат куржунуңуз аркылуу катталасыз. Бул кайсыл азыркы учурда сиз иштетип жаткан YouTube үчүн, ошол эле учурда Play Market үчүн иштетип жаткан аккаунтуңуз болуп эсептелет. Кайсыл бир деңгээлде өзүңүздүн атыңыз же кандайдыр сан жана gmail.com, логин, пароль, ошол аркылуу катталсаңыз болот. Эң жөнөкөй жолу ошол. Мен бул учурга чейин катталганмын, ошон үчүн бул жерде «Войти» деген гана жазууну бассам болду. Биз бул жерге «Я не робот» кылабыз сөзсүз жана «Войти» кылгандан кийин сайтка түздөн түз кирип барабыз. Мен сиздерге бул учурга чейинки видеолордон айткандай эле, 24 саат, 7 күн жана 14 күн, 28 күнгө сиз бул жака акча салсаңыз болот. Кантип? Депозит катарында сиз акча саласыз, ал кайсыл бир деңгээлдеги процент аркылуу сизге акчаңыз көбөйүп берет. Бул жерде биз көңүл бурушубуз керек болгон нерселер эмнелер? Келиңиздер, бул жерден баардык жерин көрүп баштайбыз. Бул жерде сиз создать депозит кылсаңыз болот. Эң алгач бул жерге сиз, албетте, пополнить баланс кылышыңыз керек, балансыңызды толтурушуңуз керек. Ал үчүн пополнить баланс кыласыз. Бул жака сиздер ар тараптуу электрондук кат куржуну аркылуу акчаңыздарды которсоңуздар болот. Азыркы учурда Кыргызстанда популярдуукка айланган Киви жана ошондой эле банк картаңыз аркылуу, Яндекс Деньги, андан тышкары көптөгөн тармактар бар. Бул жерде биткоин аркылуу колдонсоңуз дагы болот. Жана бул жерге МТС, Билайн жана ошондой эле Мегафон деп жазып койгон, достор. Булар Кыргызстанда иштебейт, бул Россиянын уюлдук операторлору болуп эсептелет. Негизи мен сиздерге видео башында бул сайт тууралуу айтып кетким келген. Негизи кандай сайт жана кайсыл убакытка чейин иштейт? Мен сиздерге айтышым мүмкүн, эч ким гарантия бербейт, достор, бул кайсыл учурга чейин иштеши. Балким, эртең туруп жабылып калышы мүмкүн, балким, бир жумадан кийин, балким, 10 күндөн кийин, балким, бир жыл иштеши дагы мүмкүн. Болгону бул жака сиз инвестор болосуз. Азыркы учурда бизге Avalon LTT айтып жатат, азыркы учурда бизде 131 329 инвестор бар, 24 сааттын ичинде 2149 инвестор бизге кошулду деген жазууларды бул жерде өздөрү эсептеп турат, достор. Средний, жок дегенде орто эсеп менен адамдар бул жака 49 500 рубльдан адамдар акча салып жатат деп белгилеп жатат. Ошондой эле бул жерге атайын булар эсептөө палатасын орнотушкан, достор. Мисалы, сиздер 50 000 сала турган болсоңуздар, ал бир күнүн ичинде 650 рубльга көбөйөт. Эгерде биз муну 7 күнгө көбөйтө турган болсок, 4933 сом көбөйөт дегенди билдирет. Бул жерде, албетте, проценттер турат, достор. 7 күн кыла турган болсоңуз, процент көбөйөт. Эгерде 14 күн кыла турган болсоңуз, 20%ке чейин көтөрүлөт. Бир күн боло турган болсо, 1,3%ке гана акчаңыз көбөйөт. Бул жагы эми сиздердин өзүңүздөргө байланыштуу, канча күнгө кое аласыздар акчаны салгандан кийин. Мен сиздерге кеңеш бере аламын, жок дегенде 14 күнгө коюш керек. Жана ошондой эле бул жерде компания бизге өзүнүн документтерин берет. Бунун баардыгы мамлекет тарабынан жактырылган жана кандай десем, мыйзамдуу түрдө иштеп жатат дегенди билдирет. Бирок, достор, мен бул сөздөрдүн баардыгына кошулбайм. Эмне деген, Avalon LTT биринчи мындай сайт эмес, буга окшогон сайттар абдан көп болгон бул учурга чейин жана канчасы жабылды, канчасы дагы деле иштеп жатат, толук ишенип болбойт. Жана сиздер сайттын төмөнүнө кирип, ар бир адамдардын өзүнүн ой пикирин уксаңыздар болот жана ошондой эле сиз дагы бул жерге өзүңүздүн ой пикириңизди калтырсаңыз болот. Сайтты колдонгондон кийин акчаны кайсыл тараптан киргизсеңиз, ошол тарап аркылуу чыгарып алсаңыз болот. Киви кошелек же болбосо Яндекс Деньги, банк картаңыз, айырмасы жок, бул өзүңүздүн каалооңузга байланыштуу болот. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн сиздер менен биргеликте биз азыркы учурда өтө популярдуу болуп жаткан Avalon LTT деген сайт тууралуу видео даярдадык. Эгерде сиздерге видео жаккан болсо, лайк басыңыздар, досторуңуздар менен бөлүшүңүздөр, сөзсүз өз ой пикириңизди комментарийге калтырыңыз. Бул жака акча сал деп сиздерди эч ким мажбурлабайт. Эгерде кааласаңыздар, кирип акча салсаңыздар болот, бул өзүңүздөрдүн тандооңуздар. Мен болсо сиздер менен кийинки видеого чейин коштошомун, аман туруңуздар.